Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы? Биз Бишкек шаарындабыз. Сиздерге бул чыгарылышта атайын сатыкка коюлган могу Спринтер автоунаасын көрсөтөбүз. Бул Спринтер холодильниги бар, сатыкка коюлду. Сиздерге бир сыйра сырткы абалын көрсөтөйүн. Сырткы абалы жакшы, аябай сонун. Ээси менин жанымда, суроолорго жооп алып берейин. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Спринтер сатыкка койдуңуз. Ооба. Мобу холодильник иштейт да? Холодильник иштейт. Ооба. Бул кандай, муну ачабы жүк салганда? Бул лопата, гидролопата. Гидролопата. Жабылып, анча оор жүктөрдү көтөрүп жардам берет да. Оор жүктөрдү көтөрүп жардам берет да. Мына. Көрдүңүздөр, сонун экен. Холодильник иштейт дейт. Холодильник кандай холодильник эле? Карьер 350 деген. Карьер 350 холодильник, э? Мына самовка турат. Машинанын жылы? Машинанын жылы 2000-жылкы. Машинанын жылы 2000. Объем канча? Объем 2.7. Объем 2.7 CDI мотор, а? 416. Двускатный машина экен. Караңыздар, ак түстө, абалы өтө жакшы. Салонун да көрсөтөйүн, анан силерге холодильнигини көрсөтөйүн. Мынакей салону таза, жакшы, сонун экен, механика, коробка. Машинаны негизи таза, жакшы карап туруп. Бул жагы болсо, мына холодильнигин караңыздар. Холодильник дагы кенен. Канча тоннага чейин жүк салса болот? 3, 2,5, 3, 3,5. 3, 3,5 тоннага чейин салса боло берет, э? Документтери жайында, э? Документтер жайында. Документтери жайында. Машина шаарда эле жүргөнбү? Ооба, машина шаарда жүргөн. Машина шаарда жүргөн. Мына уктуңуздар, баасы канча? Баасы 13 000 доллар. Баасы 13 000 доллар. Кем болот, э? Кеми болот. Баасы 13 000 доллар дейт, кем болот дейт. Вариант жолдору барбы автоунаага? Вариант жолдору жок. Вариант жолдору жок. Наличка акча болсо, акча болсо жакшы болот. Мына Спринтерге кызыксаңыздар, экрандагы телефон аркылуу байланышыңыздар. Аябай сонун унаа экен. Даяр бизнеске ыңгайлуу унаа, жүктү саласыздар, алыскы жолго чыкканга, алыскы жолго жүк ташыганга ыңгайлуу сонун унаа экен. Алыңыздар.